Улан Удэ — Россия Федерациясынын курамындагы Бурятия Республикасынын шаардык округу. Аны Чыгыш Сибирдин эң ири маданий, илимий жана өнөр жайлуу борбору десе болот. 434 миңден ашык калкы бар Бурятияда учурда миңдеген мекендештерибиз жашап иштейт. Адеп келгенде бир топ кыйынчылыктарды тартышса да, азыр жергиликтүү калк менен тил табышып, атүгүл жарандык алып, үй жай күтүп, жердеп калышкан. 15 жылдан бери, кудайга шүгүр, жаман эмес. Биз Кыргызстандан келгенде эми действительно биринчи жылдары келгенде кыйналдык. Ар кандай нерсе болот экен турмушта, местныйлар жакшы түшүнбөй, эми барган сайын биз ушу местныйлар дагы түшүнүп калды биздин акыбалыбызды. Азыр мурда ушул жерде где-то бир 3500, 4000 кыргыз болсо, азыркы күндөрдө бир 2,5, 2000ге жакын кыргыз бар. Көпчүлүк, азыркы күндөрдө 90% кыргыздар граждане Россия. 2003-жылы келгем, ошондон бери иштеп жүрөбүз. Мурда биринчи келгенде өзүбүз эле келгенбиз. Кийин анан бирден бирден бала чакалар менен болуп отуруп, балдар деле келип, анан жарымы окууга тапшырганда Кыргызстанга тапшырып, анан бул жакта окуганы бул жакта окуп, мага жардамдашып жүрүшөт кыргыздардын. Эми бул жерге көнүп калдык, келгенибизге да кыйла жыл болуп калды. Кыргыздар жакшы эле иштеп атышат баары, кудайга шүгүр. Эми жакшы иштеп, Кыргызстанда эми кыйналган үчүн келгенбиз. Бул жерде иштеп, ал жактан үй алган үй алып, бул жерден үй алгандар үй алып, жакшы эле жашап атышат. 1998-жылдан баштап Россияда жашап атабыз. Бул жака көнүп калганбыз, кыйынчылык деле жок. Биз бул жерде, кыргыздар, ынтымактуу жашайбыз, башка кыйынчылыктар деле жок. Кыргызстан менен тез тез сүйлөшүп турабыз, күндө күн алыс эле туугандарыбыз менен. Үй бүлөңүздөн канча адам бул жерде эмгектенет? Үч кыз, бир уулум бар. Баардыгыбыз эле бул Россиядабыз. Проблемалардын баардыгын ушул жерден чечпедикпи, ушул жерден болбоду. Кыргызстанда баягы союз бузулганда жумушсуз калганбыз, бала чакабыз жаш болуп, анан айласы жок Россияга келгенбиз. Мигранттардын айтуусунда, өлкөбүздө орус тилинин расмий тил катары колдонулушу ошол эле бажы биримдигине кирген башка мамлекеттердин жарандарына караганда кыргызстандыктарга бир топ артыкчылыктарды берет. Кыргызстандыктар кыргыз право менен жүрөт. Кыргыз право менен жүргөндөр, мисалы үчүн, башка мамлекеттин, башка эмелердин, алар өздөрүнчө башка өздөрүнүн, бирок именно биздин Кыргызстандын граждандарына уруксат берилген. Вот мен бир примерди айтайын. Бир армянин атаңдашып, алардын правосунда только армян тилинде жазылган, а биздин правода кыргызча, орусча жазылган. Даже мен билем, Россиянын өкмөтүндө, Россиянын Госдумасында ушуну кабыл алды: Кыргызстандын граждандык кыргыз паспорт менен иштей берсе болот деп. Ошондо айткан: «Керекпи?» — деди. «Кыргызстандын правосунда орусча, кыргызча жазылган, а сенин праваңда жок, жазып кой расмий тилде». Мына орус тилинде өзүбүзгө пайда. Кыргызстанга жылына канча жолу барасыз? 2 жылда бирден барам же болбосо жылына, эми иш чыгып калган, анан бала чакаларым, биз тез тез барып турабыз. Ушул жерден иштеп, сиз мекениңизди эмне таптыңыз? Балдарым үйлөндү ушул жерде, ушул жерден үй алдык. Эки балама тең үй алдым ушул жерден, ушул жерде үй жайы бар. Бишкектен үй алдык, Оштон үй алдык. Салыштырмалуу Кыргызстанга көп льготалар бар. Например, мисалы, мен үч балам бар эле, үч балам многодетный деп 60 миңден жылына неме чыгарып берет эле, жылуулук, коммунальный услуганы төлөгөнгө чыгарып берет эле. 5000 болот эле, 5000, 5000 ошо төлөп берет эле. Анан балдарга двойной неме, пособие эки жолдон, анан лагерге жайындасы бекер бир. Мекендештерибиздин жергиликтүү бурят эли менен жакшы ымала түзүп, алардан кыз алып, үй бүлө күткөндөрдүн алды бүгүнкү күндө чоң ата, чоң эне. Буряттар менен кыргыздардын мындай жорулушуп кетишине алардын айрым салттары так эле кыргыз элине окшоштугун айтышат. Атүгүл Өмүрбек мырза алар менен биздин тилибиздеги окшоштуктарга кызыгып, өз алдынча иликтеп да көргөн. Бурят эли ушу кыргыз элинин эле кулк мүнөзү деп айтсам, мен үчүн, менин оюм, жаңылышпайм. Себеби булар аябай меймандос, салт санаалар дагы биздин кыргыздардын кээ бир. Салттарына окшошуп кетет экен да. Анан ойлонуп көрсөм, түбүбүз бир эле болсо керек деп ойлоном да. Мисалы, кайсы салты? Мисалы, жаңкы кудага барган салттары, баягы кой союп алдына барат го бизде, баягы ачуу бастыгы биринчи ошолор бар экен. Ошолорун көрдүм. Бурят достору бар, алар эме кылат да, кыздарын берди, уулдарын үйлөндү, тойлорго катыштык да. Анан жана бизде эми основном мына Ош тарапта жана себет деген нерселер бар го, конфет, бир койдун этин салып, боорсок, ушундай нерселерди жасап келет экен дагы, алар ошо ресторандарга бүт ооз тийгизип таркатат экен да. Ушул салттары. Анан жанакы сарпай көйнөктөрү, ар бир келген аялга бирден жоолук берет экен, эркек адамдарга бирден көйнөк берет экен любой тойдо. Ушул салт санаалар. Анан эт жегени, основном камыр менен эт жегени биздей эле экен. Кыз бергендер болуп атабы? Жакында бирөө болду, бир биздин бир кыргыз жигитибизге бурят кызын алды, кичине тойчук кылып. Ошолор биринчи, менин билишимче, ушулар үйлөндү мен келгенде. Анан мага чейинки бул жерде агалары бар, ушул жерде аял келинчектери бурят. Биздин кыргыз тилине жакы словарлар барго, Бурятия русский словарды алып карасам, где 88 сөз окшош экен. Мен өзүм изилдеп чыктым да ошону. Мамилебиз жакшы, өтө жакшы. Биз бул жактан көптөн бери иштегендиктен, тааныш билиш болуп калганбыз баардыгы менен эле. Эч кандай бири бирибизге андай неме жок. Үйдө кайсы тилде сүйлөйсүздөр? Үйдө кыргыз тилинде. Балдарыңыз кыргызча түшүнөтпү? Кыргызстанда окуган баардыгы эле. Бир гана уулум бул жерде жетинчи класстан баштап орус класста окуду. Балдарды чоңойтуп атабыз, өстүрүп атабыз. Эми эң главный, эң глобальный эле, эң көйгөйлүү маселе бар. Эми ушул жерде биздин бала чакабыз калып, ушул элге сиңишип, ошол бойдон жок болуп кетет деген гана биздин бир катуу коркунучтуу маселебиз бар. А так калганы жакшы ушу. Бир эле мен эмес, могул жердегилердин баарыбыз эми чогуу отурганда сүйлөшөбүз да, кыргыздар баары эле ушу Кыргызстанга кетсем дейт. Баары эле эми кичине иштеп турсак, кичине ошол жакта шарт болсо, ал жактан ушу базарга, ошол жака иштейин дегендер да бар. Анан барсаң, анан место кымбат экен, анан тийбейт экен. Ошол жерге эле, ушу базарды ошол жерде эле кылсак болот эле деп айтышат баардыгычы. Анан мындай жөн жумушчу орун болсо деле иштегиси келгендер бар. Бул жерде деле могу базардан сырткары иштегендер көп да. Мекендештерибиздин турмушу жакшырып, өздөрү иштеген жерден эле эмес, Кыргызстандын борборунан, анан кичи мекенинен үй жай алышып, жактырган унааларына ээ болууда. Бирок баарынын көкүрөгүндө бир көйгөй алардын тынчын алып, уйкусун бузат. Балдарыбыздын келечеги кандай болот дегенде, баары артын карабай, баардыгы Кыргызстанга келүүнү эңсешет. Мына келгенибизге ошончо 15-20 жылдан болгондор бар да. Мага 15 жыл болуп калды. Мына ушинтип картайдык, картайгыча жүрөбүз. Ушу кээде ойлонобуз, ушул жерде өлүп калбасак экен, ушу өлгүчө кетип калсак экен депчи. Ошо бизге окшогондорго жумушчу орун неме жасап койсо, жок дегенде балдарыбыз бизге окшоп жүрбөсүн, ушинтип кетип калалы. Ойлонот экенсиң да, ушу Кыргызстанга ушу совсем жанакы мен айттым го эмеге, балдар ушул жерге сиңишип кетеби деген эле проблема бизде. Улан Удэге барган мигранттар мындагы шартка көнүп, оорун очок алып, жакшы каражат таап, үй бүлөсүнө, жакындарына, мекендештерине колдон келген жардамдарын беришүүдө. Баарынын тилегени: Кыргызстанда жумуш орундары түзүлүп, талаалап жүргөн мигранттар үйлөрүнө кайтса, ал эми балдары эне тилин унутпай, улуттук каада салттарын билип чоңоюшса.